Саламатсыздар ба? Сіздер менен қайрадан ынтымақ қоныш программасы. Біз бүгінгі чығарылышымызда көп жылдан бері Түштік аймағында жігерді іштеп келе жатқан осы машхур айшқанасы жөнінде кеп қылуыны тура таптық. Ну, осы машхур отличается специальным дизайном и особый подход к своей работе. Для улучшения качества нашей работы мы приобрели турецкий аппарат ПВХ. Каждым днем мы пытаемся вводить улучшения и новшества к своим продукциям. Нашыл жерде машхура ишканасы бизден буйртмабызды даярдап жатыштыр. Анда иштин жүрүшүндө биз менен бирге болсоңуздар. Саламатсызбы? Мүмкүн болсо мен сиздер менен кошо жардамдашып жүрбөйүнбү? Бул ишканада ламинанттын көптөгөн түрү болуп, 100-дөн ашуун түстөрү бар. Өзгөчө жакканын тандап, андан соң буйртма бересиз. Баасы да анча кымбат эмес. 1600 сомдон 3000 сомго чейин. Бир ламинанттын көлөмү 5 метр квадратты түзөт. Албетте, бул тимелер сиздин каалооңуздай болуп, компьютердин жардамында чийилет. Башкача айтканда, сиз сатып алган ламинанттан эч кандай калдык калбай, баары туура бөлүштүрүлөт. Сизге канча өлчөмдө материал керектелерин ошол жерде так айтып чийип беришет. Мынаны деталь кылып туруп, размерлерге кесип бүттүк. Эми биз кыла турган ишибиз, экинчи операциябыз бар. Кесилип бүткөндөн кийин мына оборудованияны. Ушул жерде азыр барып көрөсүңөр. Ошо жерде мынабы чекелерине ушундай аккуратный кылып туруп жабыштырылат. Машхур айшканасы үйгө, бала бакчаларга, мектептерге, ар кандай айшканаларга буйртмаларды кабыл алып, сапаттуу жана арзан жасайт. Барып ошол жеринен көрбөйлүкпү? Макул, ошо силерди алып барып көрсөтөбүз азыр. Мына биз азыр кесип даярдалган материалдарды атайын станоктун жардамында ПВХ кромкадан өткөзүшүн келдик. Биз ал үчүн бизге Бахрам мырза жардам берет. Салам алейкум. Бул аппаратты буйртманын негизинде машхур айшканасы Түркия мамлекетинен алып келген. Ош шаарында эң сапаттуу, баасы да ыңгайлуу, дээрлик жападан жалгыз аппарат болуп эсептелет. Дал ушул жерден материалыңызга жараша кромка тандап аласыз. Баалары жука, арзанына карап 15 сомдон 40 сомго чейин, албетте 1 метр. Болду, бул өзү жармаштырып кетет. Өзү жармаштырып, акырында полировка кылып, бүтүрүп, астысын кесип чыгарат. Мына ошентип, биз өз буйртмабызды машхур айшканасынын усталары менен биргеликте жасап алдык. Бул эмеректин баасы 5000 сом болду. Базардагыдан бир топ арзан жана сапаттуу экенине ынандык. Айтмакчы, бул ишканада чиретүүчү бөлүмү да бар. Анан да үйүңүздүн алдына жолдорго басылуучу жол таштарды, башкача айтканда брусчаткаларды да иштеп чыгышат. Дареги Турсунбекова 44, бул жол ШДИ вокзал. 0772 69 00 44 0550 69 00 44